Салам достор, бул видеода биз сиздер менен чогуу Renault Logan машинасын карап көрөбүз. Бул видеода мен толук плюс-минус жактарын айтамын, кыскача мүнөздөмөсүн дагы айтамын. Ар дайымгыдай. Ошол себептүү каналга катталып, лайк басып подписка болуңуз, анда эмесе кеттик. Renault Logan машинасы 2004 жылдан баштап Румыния шаарында иштеп чыгарыла баштаган. Бразилия, Москва жана башка бир канча шаарларда чогулдурулуп иштеп чыгарылат. Бул машиналар бүгүнкү күндө механика автомат коробкалар менен иштеп чыгарылган. Logan машиналарынын эки поколениясы бар. Биринчи поколениясы 2004 жылдан 2013 жылдары иштеп чыгарылган. Экинчи поколениясы 2012 жылдан баштап иштеп чыгарыла баштаган. Седан, универсал, лифтбек, пикар кузовтору бар. Машинанын узундуктары 4 метр 346 сантиметрден 4 метр 492 сантиметрге чейин. Кенендиги 1 метр 733 сантиметр. Бою 1 метр 550 сантиметр. Салмагы 1 тонна 49 килограммдан 1 тонна 268 килограммга чейин. Бул машинанын дагы ар кандай аталыштары бар. Dacia Logan деп коет, Nissan Aprio, Renault Tundra, Mahindra Verito. Мына ушинтип кино сериал боло берген. Бул машиналардын проектиси 1998 жылдан эле баштап түзүлгөн. 2004 жылдан баштап эл алдында чыга баштаган. Видеодо көрүп турган Logan экинчи поколениясы бүгүнкү күндө Кыргызстан ичинде дагы көп кездештирсе болот. Биринчи поколениясына караганда экинчи поколениясы мыкты деңгээлде өзгөчөлөнүп, өзгөрүлүп, рестайлинг болуп иштеп чыгарылган. Машиналардын багажник жагын кенен кылып иштеп чыгарган. 2013 жылы универсал кузовунда дагы иштеп чыгарылган. 2016 жылы бул машиналар рестайлинг болуп өзгөрүлгөн. Бамперлерин, фара жактарын, мотор жактарын мыкты деңгээлде кылып өзгөртүп иштеп чыгарган. 5 ступенден турган механика коробкасы менен 4 ступенден турган автомат коробкалары менен иштеп чыгарылган. Моторлордун объему 1.4, 1.5, 1.6 объемдон иштеп чыгарылган. 100 аттын күчүнөн 113 аттын күчүнө барабар болуп, саатына 177 км ылдамдыкта барат. Бул машиналар Европа аймагында, Россия өлкөсүндө дагы мыкты деңгээлде сатылып, бүгүнкү күндө дагы таралып жатат. Машина Турция жакта дагы иштеп чыгарылат. Renault символ деп коет. Бүгүнкү күндө Турцияда дагы бул машиналар мода. Бул машина 2013 жылы машиналардын жылы болуп калган. Тактап айтканда 2013 жылы авторитетке ээ болгон. 2019 жылы Германия өлкөсүндө надежный машина деп саналган. Машина башка машиналарга салыштырмалуу жаңы машина. 2004 жылдан бери иштеп чыгарылгандыктан бул машиналар заманбап машиналар десек жаңылышпайбыз. Бул машиналар Россия өлкөсүндө 250 миң рубльден 800 миң рубльге чейин сатылат. Бүгүнкү күндө бул Logan красавчик машиналарды биздин ГАИ байкелерибиз минип жүрөт. Мына ошол себептүү бул машиналарды мыкты десек дагы болот, бирок кандай болсо дагы плюс-минус жактарын айта кетейин. Плюс жактарын айта турган болсок, машина бекем машина. Орусча айтмакчы надежный машина. Комфорт жагы дагы жакшы. Машиналар жаңы болгондуктан проблемалары көп чыкпайт. Бензинди аз жейт. Салон жагы кенен. Машина динамичный, резвый. Тормоздары жакшы иштейт. Багажник жагы дагы кенен. Ходовой жактары дагы жакшы. Жерден бийик. Ремонту дагы арзан. Көрүнүшү жагынан кооз. Башкарганга ыңгайлуу машина. Технический жактан дагы жөнөкөй.
машина. Мындайча айтканда үйдө дагы ремонт кылсаңыз болот. Бирок бул сөзүм моторуну капитальный ремонт кыла аласыз дегенди билдирбейт. Мотору, коробка, передачалары мыкты. Печкалары дагы жакшы иштейт. Запчастары дагы кенен. Суукта дагы жакшы от алат. Машина чыныгы калашник, автомат. Ат деп койсок болот, мыкты машина. Логан машинасын көп эле мактай бербейин. Ато Кыргызстанда булардын баасын миллионга чыгарып салышпасын. Минус жактарынан айта турган болсок, шумализациясы абдан эле мыкты эмес. Машинанын кожасы, темирлери назигирээк, краскасы дагы начар. Көпчүлүктүн көзүнө бул машиналар женский машина болуп көрүнөт. Узак жолго чыкканда бир аз кыйналасыз. Сиденьялары өйдө ылдый болбогондуктан. Бирок шаар ичине жакшы. 1.4 объемдогу машинага бир аз күч жетишпейт. Бирок машина жакшы карап мине турган болсоңуз мыкты машина. Ар бир эле машина өзүнө көңүл бурганды каалайт. Эгерде сиз бензиндин жакшысын куюп, моторунун майын ар бир 60 000 километрде алмаштырып, жакшы карап минсеңиз, машина сизге өз учурунда мыкты деңгээлде кызмат кылып берет. Эгерде жакшы карабай турган болсоңуз, бул машиналардын баардыгы эле техника деп коет. Техникада сөзсүз түрдө ар кандай майда чүйдө чоң проблемалар сөзсүз болот. Мына ушундай Renault Logan машинасынын кыскача толук плюс-минус жактары мүнөздөмөсү болду. Видео пайдалуу болду деп ойлойм. Лайк басып, подписка болгонуңуз үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуз.